Баары билип, айтпай жүргөн сыр кылып, мен силерге айтам дастан кылып. Жамгыр болуп төгүлбөсөм бүгүн мен, жүдөп турам жүрөктөн жаш кылгырып. Узун түндө уйку бербей кыйнаган бул көөдөмдөн жарып чыккан кыйкырык. Ызы чуудан чаң көтөргөн куюндай, балким калар менин үнүм угулбай. Акыл калчап, азаматтар, уккула, акыйлашып, жоолукка жулунбай, кыл чайнашып, кыргын башка түзсө да, келген дайым сөз чындан бузулбай. Айтылган сөз четтей болуп сызылган, сөзгө сынган чапкан чөптөй кыйылган, сөз асылы көзөп өтүп мезгилди, кылымдардын кыйрынан угулган. Көрө элекмин, уга элекмин бирөөнүн айткан сөзүн мойнуна алып жыгылган. Сөз берилет жетишүүчү мандатка, сөз сүйлөнө сойкулан бар башка, сөз атасы бир өлбөстөн миң өлүп, сөздөр калат аткарылбай ар жакта. Сөз бермети аралашып, булганып, сөз сасыган курал болду кармашта. Баатыр болуп, өз өзүнчө кол курап, баш мыйзамга түкүргөндөр олтурат. Байкуш элдин көз жашынан чогулткан байлыктарды чөнтөктөргө толтурат. Кыйындарын качан эсин жыят деп, кыйнаган бир жүрөгүмдө ой турат. Жетет толду чыдам сабыр чөйчөгү, жер көз кылып тепседиңер өлкөмү, оомат кетип, таштандыга айланып, өчкөн бүгүн Ала Тоомдун көркөмү. Баштагыдай нурун чачпай бозорот, байкап көрчү жылдыздарды көктөгү. Диндин келип агымдары кайдагы, кыргыз азыр кыргыз эмес баштагы. Мечит эмес, чиркөөлөрдө окутуп, бир топторун динсиз кылып таштады. Ынтымакты ичибизден жоготуп, имандын бүт чыгып жатат майканы.